Волейбол бул жөн гана спорт эмес. Дүйнө жүзү боюнча адамдарды бириктирген чыныгы искусство. 1895 жылы түзүлгөн. Волейбол бүгүнкү күндө планетадагы эң популярдуу оюндардын бири болуп калды. Бул кызыктуу оюн ылдамдыкты, стратегияны жана командалык ишти айкалыштырат. Миллиондогон адамдар пляждарда, спорт залдарда, ал тургай мектеп короолорунда дагы волейбол ойнойт. Анын универсалдуулугу аны бардык курактагы жана дене тарбия деңгээлдери үчүн жеткиликтүү кылат. Волейбол биримдиктин жана спорттук чеберчиликтин символу болуп калды. Олимпиада жана дүйнө чемпионаты сыяктуу турнирлер көп көрүүчүлөрдү өзүнө тартып, дени сак жашоого шыктандырат. Келгиле, волейболдун дүйнөлүк маданияттын ажырагыс бөлүгү болуп калганын түшүнүү үчүн анын тарыхына саякат баштайлы. Волейбол 1895 жылы Уильям Морган Массачусетс штатынын Холиок шаарында башталган. Анын максаты баскетболго азыраак альтернатива боло ала турган жана ар кандай курактагы дене тарбия деңгээлиндеги адамдар үчүн ылайыктуу оюн жаратуу болгон. Морган өзүнүн оюнун баскетбол, бейсбол, теннис жана гандбол сыяктуу бир нече спорт дисциплиналарынын элементтерин шыктандырууга минтонет деп атаган волейболду ойлоп тапкан. Оба башында волейбол минтонет деп аталган болчу. Оюн үчүн 1,98 метрдеги бийиктикке орнотулган теннис тору колдонулат жана топту соккуну четке кагып жибербеш үчүн тордун үстүнө ыргытууга туура келген. Оюн башында көңүл ачуу катары ойлонулган, бирок анын универсалдуулугу жана жөнөкөйлүгү волейболду укмуштуудай популярдуу кылган. Уильям Морган минтонетти ойлоп тапкандан кийин оюн тез эле популярдуу боло баштады. Айрыкча UMCA бөлүмдөрүндө. UMCA бул Жаш христиандар ассоциациясы. 1844 жылы Лондондо түзүлгөн. Жаштарды денелик, интеллектуалдык жана руханий өнүгүү аркылуу колдоо максатында түзүлгөн эл аралык уюм. Бирок оюн толук спортко айланып калышы үчүн эрежелер талап кылынган. 1896 жылы оюндун биринчи эл алдында көрсөтүлүшү Спрингфилд колледжинде өткөрүлүп, топту тордун үстүнөн ыргытуунун маанызын чагылдыруу үчүн жаңы аталыш волейбол сунуш кылынган. Башында оюнда теннис тору жана кадимкидей эле баскетбол тобу колдонулган. Бирок кийинчерээк волейбол үчүн ылайыктуу жеңил жана жумшак атайын топ иштелип чыккан. Биринчи эрежелер төмөндөгүлөрдү камтыган. Командада каалаган сандагы оюнчулардан туруш керек. Ар бир катышуучу топко бир нече жолу тие алат. Оюн 21 упайга чейин созулушу керек. Оюндун эрежелери аны кыйла динамикалык жана кызыктуу кылуу үчүн жакшыртыла берген. UMCA волейболду жайылтууда маанилүү роль ойноду. Уюмдун мүчөлөрү оюнду Канадага, андан кийин Азияга, Түштүк Америкага жана Европага алып келишти. 1910 жылдары оюн Филиппинде пайда болгон. Чабуул киргизилген, ал заманбап волейболдун маанилүү бөлүгү болуп калган. 1916 жылы топко тиүү санын ар бир командага 3кө чейин чектөө үчүн эрежелер кошулат. Бул оюндун стратегиялык татаалдыгын жогорулатты. 1920 жылдары волейбол пляждарда массалык көңүл ачууга айланат. Бул кийинчерээк өзүнчө пляж волейболунун ачылышына алып келет. 20-кылымдын биринчи жарымында волейболдун популярдыгы өскөндүктөн мелдештердеги координацияланган эрежелерди стандартташтырган жана оюнду эл аралык аренада жайылткан расмий структуралар киргизе башталган. 1920 жылдары өз өлкөлөрүндө спортту өнүктүрүү менен алектенген улуттук волейбол федерациялары пайда боло баштаган. Биринчилерден болуп бул жерде АКШ жана Франциядагы түзүмдөр түзүлгөн. Ар кайсы өлкөлөрдүн командалары ортосундагы мелдештер
тез өткөрүлө баштады. Бул болсо жалпы регламенттин жана бирдиктүү эрежелерди түзүлүшүнө түрткү берди. 1947-жылы Парижде эл аралык волейбол федерациясы Federation International Volleyball негизделген. Бул иш-чара волейболду профессионалдык спорт катары өнүктүрүүдөгү эң маанилүү кадам болду. FIVB 14 өлкөнүн мүчөсү, анын ичинде Франция, Италия, Бразилия жана Египетти бириктирип, уюмдун биринчи мүчөсү болушту. Федерациянын негизги максаттары оюнду бириктирүү, эрежелерди иштеп чыгуу жана бекитүү болчу. Эл аралык турнирлерди өткөрүү, бүткүл дүйнө жүзү боюнча волейболду жайылтуу жана андан тышкары алгачкы ийгиликтери булардыкы. 1949-жылы эркектер арасындагы биринчи дүйнө чемпионаты өткөрүлүп, волейболдун эл аралык спорт түрү катары позициясын бекемдеген. Ал эми 1952-жылы аялдар арасындагы биринчи дүйнө чемпионаты өткөрүлгөн. 1960-жылдары волейбол Олимпиада оюндарынын бир бөлүгү болуп калды. Дүйнөлүк аренадагы таанылуунун эң жогорку деңгээлине жеткен. Ал эми азыр кызыктуу факт айта кетсек, эл аралык волейбол федерациясы түзүлүшү экинчи дүйнөлүк согуштун оор мезгилине келген. Ал ар кайсы өлкөлөрдүн спортчуларынын биригүүсүнүн символу болуп калды. Волейбол тынчтыктын, кызматташтыгын жана маданий баалуулуктардын алмашуусунун аянтчасы болуп калды. Ал эми бул уюм жана анын ишмердүүлүгү волейболдун андан ары өнүгүүсүнө бекемдеп, аны дүйнөдөгү эң популярдуу спорттун түрлөрүнүн бирине айлантты. Волейбол 1964-жылы Токиодогу Олимпиада оюндарынын программасына кирип, ошондон баштап анын популярдуулугу өскөн. Олимпиадалык мелдештер дүйнө жүзү боюнча командалар өздөрүнүн мыкты өнөрлөрүн, тырышчаактыгын жана командалык рухун көрсөтө турган арена болуп калды. Биринчи олимпиадалык турнирдин энергиясы 1964-жылы Олимпиада оюндарында волейбол мелдешинин ышкырыгы биринчи жолу угулганда, көрүүчүлөр жөн гана оюнду эмес, күч, стратегия жана чеберчиликтин укмуштуудай беттешүүсүн көрүштү. Эркектер жана аялдар командалары биринчи жолу алтын медаль үчүн күч сынашып, өз өлкөсүн сыймыктануу менен көрсөтүштү. Эркектер арасындагы биринчи алтын медальды СССР алган. Ал эми аялдар арасында жеңишти ошол учурдагы жеңилгис деп аталган Япония курама командасы алышкан. Бул тарыхый учурлар миллиондогон көрүүчүлөргө шыктандырды. Ар бир олимпиадалык мелдеш дүйнөнүн ар кайсы бурчунан келген спортчулар убакытты, чарчоону жана өздөрүнүн күмөн саноолорун жеңүү үчүн келишет. Олимпиада оюндарындагы волейбол жөн гана мелдеш эмес. Бул спортко болгон сүйүү аркылуу адамдарды бириктирүүнүн символу. Ар бир матчта сиз ар бир көрүүчүнү чоңураак нерсенин бөлүгү катары сездирген кубанычтын ызуучусун уга аласыз. Бул бир команда кантип бир бүтүндүккө айланып, бизди курчап турган дүйнөнү өзгөртө алары тууралуу окуя. Эгерде сизге жакса, лайк, комментарий жана катталып кетиңиздер. Ал эми кийинки видеодо эмне тууралуу көргүңүздөр келет, ошону жаза кетиңиздер. Көрүшкөнчө.